Айылдагы жашоого кош келдиңиздер, туугандар. Бир аз, бир мүнөт ашыгыраак кылып, озвучка кылып баяндап берейин. Саратты оонотоюн деп алып барсам, тыйттың пыйттың деп эле нары бери оонобойт өзүнчө. Анан кайра кой, бир оонап коеюнчу сенин видеоң үчүн деп, бир тарабына жамбаштап жатып, кайтара желание жок ооноганга деп туруп кетти. Хорошо деп алып барып, аны бир аз күнөстөп туруп байлап коюп, анан малдардын түбүн куруктап коеюнчу деп, колго лопатканы алып, чогулта турган жерге чогултуп, арабага салып алып барып төгүп төгүп бүтөрүм менен эле, бир канча күн мурун бир видео киргизгем, бир тууганымкынан барып сурап келипчи. Анан ошону азыркы заманда кудук кылып албайсыңбы дегендер болду. Негизи бул мен кылган нерсе эмес, бул даяр кудук, ата бабадан келаткан кудук го бул, канча жылдык тарыхы бар дегендейчи. Сууну көрүп атасыздар да, айылда муздак жерден чыккан суу го бул. Ошентип мына русская деген эчки калып кетиптир. Русская, сен абдан эле мягкий болуп кеттиң го деп, аны камап коюп, Саратты алып келип күнгө койгон боюнча унутуп калыпмын. Күн эс болуп турган болчу, көлөкө дагы түшүп кетиптир. Ошентип Саратты кашуу менен видеону аяктадым айылдагы.